Эми азыркы элди биздин куралдуу күчтөрдү колдоп, биздин главкомду колдоп айтканды туура түшүнүп, мына кол коюлду протоколду, бул протоколду аткарышыбыз керек эки тарап тең. Анан кийин ал туура эмес, бул туура эмес, анан барып келгенсип сүйлөгөндөр бар. Ошол Тамдык деген кайда экен, Капчыгай деген кайда экен, Аксай деген кайда экен билбей туруп, жерден туруп айтып атышат. Азыр акыбал ошондой. Протоколго кол коюп, ок атылбай турат. Бирок кандай десем, могу чыңалуу ошол бойдон турат. Ар жагындагы күчтөр, бер жагындагы күчтөр аягына чейин алынып кетиле элек. Бирок протоколдо айтылган эми пограничтерден башка күчтөрдү кайра артка тарткыла деп. Ал протокол 10 күндүн ичинде срок берилгенбе, 10 күндүн ичинде ошонун баары кайтарылыш керек. Элдер кайра өз иштеген жерине, жашаган жерине келип, жанагы тактай турган иштеген иштерин кыла бериш керек. Общий жолдорду общий патрулирование менен карап турабыз дейт баш эң башында. Анан кийин кайра мурдагы калыбына келет деген ойдобуз. Тажик тарап жалаң эле куралдуу күчтөр эмес, пограничтер эмес, булар жанагы байбектерин да колдонушпадыбы? Биз WhatsApp'тан көрүп аттык, Шок Искендер деген элдин баары билет. Жана Сакалчан 30-40 тагылар, булар армия эмес. Аларды да привлекать этишти да, бул деструктивный деп коебуз, эми орусча айтканда силаларды. Башын кесип алган, булардын почеркинен эле көрүнүп турат да. Нормальный куралдуу күчтөр мындай согушпайт. Даярдык булар болгон, бирок чынын айтыш керек. Булар келип атат, напряжение болуп атат деп биз дагы биздин пограничтер дагы угуп ошого өзүнүн аракеттерин кылышты. Эгерде ошондой аракет болбогондо булар токтомок эмес. Булар баягы спорный территориянын баарын алып, тиги Баткенге чейин биздин релик анклав болуп калмак да. Ошондой цели, ошондой. Барлыкту эмеге кошуш керек основной составка. И ошону менен талаш тарташ тура бермек да. Анан кийин тиги ООНго жазып, бияка жазып, 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл качан чечилет деп жүрө бермекпиз. А биздин аскерлердин күчү менен ошолордун баары кайра ордуна келтирилди. Эми бул кол коюлган протокол боюнча айтып кетсек, бул кандай десем, бул предварительный эмне протокол болуп эсептелип турат да. Бул жерден көрүнүп турат, глобальный чоң нерсени эми камтык кылып атканычы. Анткени ал жерде билесиңер, граница деген такталган эмес. Мына ошону баягы ускорительтелик деген эме турат. Ал жерден жанагы баягы угрожаемый направление деп коет, ошол жерден аскерлерди алып атат. Эми алып аткан жерлерде да мен өзүм билем, ошол лейлек пагранатрядын менен командир болуп иштегем да бир баарын. Ошол ал жерде кишилер жашабайт. Ал жерде мындай границадан алыс айылдар. Ошол жерден алып аткан бир жагынан деле мындай туура да. Анткени ал жерден көп мындай бир тил табышпай кеткен жерлер ошол жерлерде болуп атат да. Аны баягы технический средства охраны госграницы деп коет, жана камералар коюп атканы, эмелер коюп атканы, ошолдун баары тең протоколдонуп атканы бул туптуура деп эсептейм да. Мына эми баягы диванный эксперттер айта берет да, ошол жерди көрбөгөндөр, ошол жерди эметпегендер баягы шамал кылып бирөөнө бир мындай эметкендер, бир жамандык кылгандарды эмелерин эсептешип аткандар көп эмеле эксперттер бар да. Мына ошолорго деле айтып кетет элем, мына азыр аябай оор күндөр болуп өттү десек болот. Мына ушул жерден бири бирибиздин баягы кыргыздар айтканда бир колдон жеңин чыгарып иштешибиз керек. Ошол жерден баягы айтып атпаймынбы, мындай ат сыйлабаган жөө басат депчи. Мына хан сыйлабаган же ошол жогорку деңгээлде турган мамлекеттин кызматкерлерин ошолордун чечимин сыйлабаган дагы түшүнбөй туруп, көрбөй туруп, бул дагы бир ойлойм бир ич чарадан бир провокация депчи, ич чарадан провокация. Эми азыр мына дагы эле суроо берет болсоңор керек, армия даярбы, эмне даярбы деп. Өзүм мен 2 жолу коргоо министри болуп иштедим. Мына ошол Садыр Нургожоевдун командасы келгиче бир дагы пистолет сатып алган эмеспиз. Бир дагы пистолет. Мына өзүңөр көргөнсүңөр, мен баягы количествосун айтпайын да, тиги байрактардан баштап тиги техника, боеприпастарга чейин канча болду. Мына ошол алган техникалар болбосо, мына ушул Садыр Нургожоевдун инициативасы ошо жана техникалардан ушу байрактарга чейин албасак, азыр билбейм кандай болот эле. Мына как эксперт мен өзүм айтып атам да. Мына ошол даярдык болгон үчүн мына биз азыр баягы кызуучу токтоду, агрессор токтоду. Анын жана кайра эле суроо бересиңер, эми ушу жертвалар болду, тигиндей. Согушта жертвасы болбойт.
Asker деген ошон үчүн турат, төшүн тосуп. Өзүңөр билесиңер баягы согуштук тактика боюнча баары бир баягы кол салып аткан сторона биринчи баягы орусча айтканда фактор внезапности имеет. Поэтому көрбөй турган, билбей турган жерден мындай бир бир жок деген бир 2 саат 3 сааттык преимуществосу бар да. Баягы мына ошол жерден, конечно, ушундай бир жертвалар болуп кетти. Бирок калганын мына ошо тажиктер өзү кол салып келип, ошол максаты, тажиктердин максаты ишке ашпай калган, это биздин даярдыгыбыз деп эсептелет да. Мына кайра баягы орусча айтканда отброшены на свою территорию, анан кийин ошол келишимге келип атышат, сөзгө келип атышат. Ошондуктан биздин мындай бир чоң жеңиш деп айтпайм, бирок биздин бул армиянын даярдыгы өзүнүн максаттарын, өзүнүн милдеттерин аткаргандыгы болуп эсептелет да.